Адилбек Алешевич, менде суроо жок, менде бир гана ыраазычылык. Суроом Догдургүл Шаршеевнага эле биз сүйлөштүк, чечилди маселе Кудай буйруса. Эми мен Акылбек Сөнбековичти мамлекетибиздин экономикасындагы илбир секириги боюнча мен куттуктап коеюн дедим эле. Бардыгыңыздарды куттуктайм экономиканын өсүшүнө. Жана ошонго бардыгына сиздер салымыңыздар аябай чоң. Жана ошондой эле ар бир министрликте жакшы жумуштар болуп атат. Эми анча мынча кичинекей кемчиликтер бар, Кудай буйруса алар келечекте жоюлат деп ойлойм. Эми менин сунушум, Адилбек Алешевич, Алмазбек Кушпакович, 24-25 бардык мамлекеттин бюджетин баарын колдойм мен. Бирок менин сунушум 26-жылга Базар Коргон шаары билесиздер, жаңы шаарлардын бири. Ошого өнүктүрүүгө эми кээ бирки шаарларга миллиардка чейин берип атасыздар, кээ бирки шаарларга 500 берип атасыздар, кээ биркиге 200 миллион берип атасыздар. Ошондой эле 27-жылга Арсланбабат айыл аймагы 3 айыл өкмөт биригип Токой Чарба аймагында турган 3 айыл аймагын АТРдин алкагында 1 айыл аймак болуп калды. Арсланбабат айыл аймагын жакшы билесиздер бардыгыңыздар. Ал жер туризмди өнүктүрө турган, өстүрө турган, ошол жерге бүт дүйнөдөн биздин конокторду чакыра турган айыл аймак. Ошолго дагы мен 25-жылга эмес, 26-27ге азыркы Талайбек Айтмаматович чечимге дагы кошуп койсок, ошол бир 200-300 миллион билесиздерби, ал жерге өзү ошол айыл аймактын жергиликтүү биздин акими, жергиликтүү бийликтер жана мэр, биздин шаарыбыздын мэри, Базар Коргон шаарынын өзүнүн проекттерин, программаларын жазып, мен сиздерге сунуш кылат деп мен азыр угуп турат алар. Мен ишенем ошолго. Ошол акча каражатын колдоп койсоңуздар, биз дагы бул жерде жогорку кеңеште дайыма сиздерди колдоп кубаттап турсак деп айткым келип атат. Ошон үчүн бардык ушул жогору жактагы жакшы жумуштар менен бардыгыңыздарды дагы бир жолу ил бир секириги боюнча чын жүрөктөн куттуктайм бардыгыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик каалайм.